Зако, өбүшөлүчү дейм, эй, Зако, угуп атасыңбы мени? Ой, жүргөн турбай. Зако, көкүрөктү көрүп атасыңбы же көрбөй атабы? Көрүнүп атабычы көкүрөгүм? Сен үчүн мындай ылдыйлап. Анан эмне көрүп атасың? Сен тилиңди эле көрүп атам, тилиңди эле, анан көзүңдү көрүп атам. Койчу. Ошону сүйлөп атам азыр, Заку, болбой атам. Бол, келесиңби, келбейсиңби, айт. Бүгүн учуп кел бияка. Шаарга. Мына жерде Асель деген кыз экөөбүз алмакка салмак беребиз сени немеге алып барып алып, гостиницага. Бир жыргайсың, аны кылып, буну кылып, алмакка салмак кыласың. 2-1 болгонбу, Заку? 2-1 болгонбу? Ыя. Жакшы. Мынекей, жазып атат. Тема жазып атат. Сенин характерлериң, сөздөрүң туура келбейт, Зарылбекке дейт. Тема деген. Сен жакшы сөздү окуйт экенсиң дагы, эй, өзүңө жаккан, өзүңө жакпаган ручкасын алып. Эмнеге сен андай кылтасың, э? Ама эми таза кандым да, ошон үчүн тартип бузбайын эле өзүмдүн эфиримди. Ама сенин эфириң го, сен Заку деп атам мен сага. Мыякта бир кыз экөөбүз, бир кыз айтат, экөөбүз тосуп алалы. Заку экөөбүз, мен да болбой калдым, мага 1,5 жыл болду дейт. Мага бир жыл болду, Асель. Экөөбүз бир алмакка салмак уруп койсоң кандай дейсиң, Заку? Ыя, Заку. Жакшы көрсөң, кучакташып турсаң деле бүтөт, бүтө турган нерсе. Жакшы көрбөсөң, көңүлүң жок болсо, нарагына кыласыңбы, буягына кыласыңбы, болбойт. Главный жакшы көрүш керек. Мен Закуну сүйөм, Заку мени жактырат. Мен Закуну сүйөм. Болду. Тып, Заку экөөбүз бири бирибизге тып жабышканда эле бүтөт Закунуку, меники дагы. Силер өзүңөрчө келип алып, сен канбасаң, бул сеники, мынаныкы мындай болсо керек, аныкы андай болсо керек деп алып, сөзүңөрдү токтоткула. Досум, аркамда уруп кой. Сезимге жакты, сезимге. Эгер аныңда сенин, сенде аныңдын көңүлү болбосо, аны ал жылаңач кылып тургузуп алсаң дагы, биягына кылсаң дагы болбойт ал, болбогон нерсе. Биякта эч кийимин жыттап көрбөйсүңбү, Жасин деп атпайбы? Эмне деген сөз бул? Кандай карайсың буга? Ыя. Мен эч кийимим, мына мынаны көрдүңбү, Заку? Неме, спрей деп коет, бияка чачат, омго. Мындай сен менин ич кийимимди тигип, чечип туруп, мындай кылып жыттаганда, бул жытты көрсөң, ох, Заку, ай, сен менин бир даамымы көрбөй атасың да просто. Мен бир Кускум даамымды келип бир кетти, татып жүрөгүм айланып кетти, каяка барып кутулам мен сенден деп коеюнбу? Заку, сен менин даамымды даамдап көрсөң, анан ал жактан качкың келет. Шаарга, мен жака келгиң келет. Кечке мени эңсейсиң, түнү күнү ойлойсуң мени. Просто сен менин даамымды тата албай атасың да. Айчан, биз да Эмне дейт? жарашалычы дейт, бирөө тийишип жатат бул жерде. Заку, шилтечи бир дейт. Эмне, каяка шилтейин? Эмнени шилтейин мен? Түшүнбөй атам. Айжанды көрсөңөр чочуйсуңар э, мынабу Айчүрөк, Айжан деген мына Закуда отургандар бир нормальный кыздар эмес, чочуп кетесиңер, эшек үркөт алардын кебетесинен. Өздөрүнчө акылдуу боло беришет дагы. Страшный катындар алар, эй, Заку, көзүңдү ач. Эмне эле Айчүрөккө жабышасың, эй, Заку? Эмне болуп атасың? Мага жабыш, мага. Мага. Линколн бияка атып алып, стаканчик атып туруп, шилтейми бир дейт го, сразу дагы жазып жүрөт го уялбай. Донатырчы. Э, шилтеш. Э, Заку, карачы, баардыгы бизге неме болуп атат. Баардыгы экөөбүздүн болушубузду каалап атат. Ушу экөөбүз Ал шилтешсе, эмне бири деген бирин сөз? шилтесе. Кыргызча эмне деген сөз ал шилте деген, ыя? Итер деген да. Анын кыргызчасы кандай сен айтып атканың? Шилте да. Ошонун Айта ошонун орусчасычы? Айта берейин. Айта берейинби? Жок, ошо сен айтып бүттүң, болду, сеники жетиштүү эле, ыр жаттаганда жаттап калган элдин баары уже сенин сөздөрүңдү. Жок, өзүң айтчы деп атасың. Кыргызчасын айта берейинби? Азыр айтам. Айттым. Айтайынбы шилтегенди? Айтайынбы? Айтпа, айтпа, тилиңди кесип коем эки бетер тилиңди. Болгонума бир жыл болуп калды. Мен уже болбой калдым. Мен сени чакырайын, кел мен алдыма. Экөөбүз бир эс алалы, кандай дейсиң? Анан сага канча болду деп сурайын дегем, сага канча болуп калды? Мен эмнеге сага айтмак элем канча болду? Кызыктай эле суроо го бул. Сен го айта берет экенсиң го, бир жыл болду деп. Мен деле айта берем да, айттым да, бир жыл болду. Сен деле айтчы. Заку? Ой, уят болот андайды, мен айта албайм андай сөздөрдү. Эми айта берчү. Мынтип кой же бирде же нөлдө же мындай деп. Мен телевизорго чыккан баламын да, тартиптүүмүн да, артисттерден да бөлөкчө чыкканмын, ошон үчүн мен нукура кыргызча жүрөм Эми да. азыр сенден биз азыр жаман жагыбыздан болсо дагы сени караганда бизди көбүрөөк таанып калды. Азыр уже сен уже эстен кетип атасың, Заку. Ошого айтып кое берчи, жок, мындай кыл, мына, бир, эки, үч. Мына үчөөнүн бирөөсүн тандачы, мына. Канча? Мына бирөөсүн мына деп кой, болду, мен ашыкча сөз сүйлөбөйм, мына. Мына, Заку. Алдабы мага, момпосу берип алдап койгондой эле алдап койдуң го, 5 жаштагы алдагандай да. Мен келесі жолу ойлоп атасың, мен түшүнүп калып Жок, атам, сен билесиңби? алданбай калдың го эми. Келесі жолу айтып берет деп ойлоп атасың мен, э? Айттым, айта берчү эми, эмне болуптур, айтып айт. Эмнедегилер, силерге канча болду? Жазгыла, эмнерге канча болду? Болбогонуңарга. Мисалы, мага бир жыл болду. Закугадан сурасам, айтпай атат. Закуга 2 ай болду дейт. Эй, туран, кимде менен жүрдүң? Ой! 2 ай деп жазып. 2 ай болду деп. Алар келесі жолу жаза берет тап мен ошол ишенген, сен да келесі жолу экенсиң. Бир жума дейт. А, Дима? Дима ака, бир жума болду сизге. 7 ай дейт. Койчу. Болду дейт го. 7 ай. Экөөбүз жакын экенбиз. 7 ай болду. Мен уже бир жыл болду. Жакуга 2 күн болду деди, Закуга. Бир саат дейт. Ой, энең туран, Айбек, бир саат мурун кимди итерип келдиң, э? Койчу, Бека. Балалыгыңды мага берчи. Бека, балалыгыңды мага берчи. Ой. Бир саат. Балалыгыңды мага берчи эми, кетчи эми. Тото менен болгон Заку кечээ жакында. Заку? Эй, Заку. Мыякта жазып атат. Уксак, Тото менен болгон Закуду да сен ошо Тотого күнүң калдыбы, мендей чырайлуу кыз турса, эй, Тото менен болдуңбу, эй? Ай. Мен турам. Сен де келесі ошондой кыздарга кантип барасың? Барсың мендей адамдар. Кызыктай эле суроо бере бергендер, сен ишене берет экенсиңби? Таза эле апенде болуп калган. Картайган алсаң деп. Ай, Заку, жаным, кечирип койчу. Сага ишенбей калыптым, ишенем эми сага. Ошо да, сен ага барбасаң керек, а мага келбей аткан Тотого бармак белең. К2 эмне деп атасың, э? К2. Дарылбек байке, тартипти бузбагыла дейт. Мен эмне бузуп атам, айтчы, эмне сөгүнүп атам мен дагы? Бека, Я. Бека, мен бул жашоодо бирөө жарымга жалдырап, бир эркекке жалдыраган эмесмин. Сага жалдырып атам, көрдүңбү? Сени кызганып атам. Эч кимди кызганган эмесмин. Эмнеге дегенде, сени жакшы Таң калыштуу, сени сүйөм. Таң калыштуу эмес. Таң кала турган эчтекеси жок. Азыр эмне жерде 70 бала мени карап отурат жалдырап, жашы жолугалы деп. Бирок мен сага жолуккум келет, Заку. Не билме келе билме дейм. Эмне деген кыргызча жазчы, тантыратпай, жо. Эй, сен анан ошол кыздардын сөзүн окуп, ошолорго маани берип отурбастан мага маани бербейсиңби? Ай, русту блоктон чыгарчы дейт да, көп сүйлөбөй дейт сени. Ким ал русуң? Бул жакта жазып атат. Рус деген бала, блоктон чыгар деп койчу дейт. Менде жүрөт Рус деген бала. Койчу, Нургазы. Эркектер тешик болсо болду да дейт. Заку андай эмес да, Заку? Заку андайга барат. Заку эч качан андай периге окшогон, Айчүрөккө окшогон, Тотого окшогон кыздарга барбайт, бул мага барат. Мага барасыңбы? Кылбагыла дейт. Я. Мага окшогондорду карайсың деп атам мен сага. Мен русском деген ким жазды эле? Жаман жазып атасың го. Эмне кылабыз, Заку? Сүйлөбөйсүң тез тез. Эмне «өф» дей бересиң? Эмне, привычкабы же кандай, үшкүргөнүңбү же? Жөн эле. Же жит келгенде «өф» дейсиң, түшүнбөй атам да. Жок, мен өзүм көп үшкүрүнөм да, ошондой неме болуп калгам, адат да бул, адат. Ак бала да үшкүрүнө берет экен деп, бир оорусу бар го. Оору эмес ал, жөн эле. Эмне оорубуз болмок эле, жөн эле. Заку, сен менин жаныңа келгенди көрсөң, тынбай «үф» дейм. Заку, анан мындай да деп сүйлөйм да, билбейсиң да. Просто сен жаныма келсең, баардык нерселерин билип каласың, Заку. Ана оранжевый кийингенди тааныйсыңбы? Мурун сага бул неме болуп жүргөн экен, сага донаторлук кылып жүргөм дейт. О, менде топто турат. Ким экен атабы? Чан Чипо Чан деп алыптыр го өзүнчө. Энеңди урайын, эй, ким эле? Ошо блокко тыгып чыгачы көк мени, сүрөттүн баарын чаптап албай, наклейкадай кылып. Ручкасын алып таштадым, rosa жазды эле. Байке, айында элеспи дейт. Сен каяктасың, Пеки? Эски жазган жолуккандан кийин Ой. жок болуп кеттиң. Уругула, ой, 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 уругула, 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 уругула. Закуга эмчек сордуруп кой. Кандай сакчы деди, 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 жазды. Айында элеспи. Закуга башка жакта эми сордуруп кое беребиз. Просто колго түшпөй атат да. Бул колго түшүрүп алайлы, токтосоңор, алдап соолап Заку. Иә. Качан жолугабыз? Жолборс, сен жолборс кошоп тобун ашып, Шамшын тоосуна келсең, анан мен аяка арстан болуп кирип барам да, ток койтарлапчы. Ошондон жолукпасак, шаардан жолукпай калдык болуп кетебиз менен. Эми мен сени кайсы тоодон издейм эми? Кечээ кафеге барбадымбы? Шамшын тоосунан, Мелсестен үйүнөн. Заку, каякта болбогон нерселерди сүйлөй бербей, качан шаарга түшөсүң, айтсаң, бара калайын, Заку. Антарктидада беле шаарың? Эмне, бир сааттык жол, бир жамай бир сааттык жол машина менен, 10 саатта жөө барам. Келбейсиңби анан кийин? Эмне отурасың аякта? 10 саатта барасың. Заку, мени Султан чай менен сыйлаган дейт го, эмне жерде бир кыз жазып атат, эй. Ошо ишенген сен жестокосуң. Кимдерди сыйлама, наоборот, мени сыйлашат да, мен аларды сыйлабай эле. Мына, «Султан чай менен сыйлаган Заку мени» деп, эмне жерде бир кыз жазып атат. Сени кызганып атат, сенден кызганып атат, атайың кылып атат. И сен менден кызгантасыңбы Закуну? Ошондо калп эле айтасың. 4 жыл мурун дейт. Ай, 4 жыл мурун соо эмес экен элең ар ким менен жүрүп, ё моё. Модерди алат да бул, өзүн асманда ай сезип алган да Заку. Э, Заку, өзүңчө кыйын болбосо, уктуңбу? Эмнеге? Жасы мага биринчи тиеби деген ой болдубу сенде? Өзүңчө «Заку экөөңөр үйлөнүп алгыла, Жасы экөөңөр» десе, өзүңчө мени аларды ручкаларын алба, бул жерде жүзөө жазып атат мага. Эмне антип жазып атса алып атасың? А жазса эмне болуптур, бир жериң кам болуп кетеби, а, Заку? Ушакчы кемпирлериң көп экен да. Э, мага андай сөздөр келбеш керек да, аяка тартипти бузуп атпайбы, эфиримден да булгап таштап атпайбы. Айкошаны ээрчитип, мени үчөө экөөбүздү Султан чай менен сыйлаган дейт. Ай, Заку. Азыр мен бул жактан донатор издеп атам. Короче, битта лев урса, баралыбы аяка? Каяка барасың, аяка? Гос. Гос жумушка дейсиңби? Гостиницага. Гос жумуш деп алыптыр өзүнчө. Каякта бизде гос жумуш? Гости ачмайлар, модадан кетип, анан мен гостиницанын убагы келип туруп, э? Эктегүл, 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 бека ур. А эми, Заку, эми бүттү эми. Ал немен эле гости постиңди токтотуп туруп, азыр битта лев аттыр дагы, анау донаторлоруңду, гостиди ачып отургандарыңа үчөө биригип бир лев атсын сага. Сайышканы барабыз экөөбүз. Ошо шаар жаман ойлойсуң, а, Заку? Жөн деле барабыз. Сени байкайынчы, сен мага тийишеби экенсиң, тийишпейби экенсиң. Жаныңда жатайынчы, мынтип майкаларымды чечип салып жатып көрөйүнчү, мындай карап сени. Ушундай жатам го, Заку, көрдүңбү? Ушинтип жатам. Мынтип жатам сени карап. Окшойт да. Э, ургула, э, ургула, э, ургула. Тиги эмне дейт? Бир саат катсаң, бир саат Айчүрөк ыраң суук, бир саат сени күттү, э. Э, ургула, ургула, ургула. Үнүм жаңырып атабы? Халиф капа болуп кетип калды, э. Бир донатор тапкам да. А, мына кирип кетти ана. Сени сүйдүм, сени жаным, сени күтөм, менин жаным. Халиф ошого уруп аткан жокпу? Закунун каны күчтүү дейт го, э, Заку, э. Сен каның күчтүү деген сайын мен биякта күчөйүп атамчы. Сени мактаган сайын мен биякта сага жолуккум келип кетип атат, Заку. Ой, 08-ин жазган карабайсыңбы апендиңинчи? Ага чейин сал, Чыңгыз, ага чейин салып койчу М-банкка 1000 сом. 3 күндөн кийин, 2 күндөн кийин экөөбүз жолугалы, бол эми. Чыңгыз, ур, тур. Закунуку, сеники канча, аза? Сен аны кайдан билесиң, аныкы ошончо экенин? Эл торпокту көтөрүп чапса дейт. Заку, сен торпок көтөрүп чапсаң, мени кантесиң? Эмне дейсиң? Бир торпокту көтөрүп чабасыз, Заку, дейт. Торпок 100 килограмм да, мени жөн эле көтөрүп чапсаң керек анда. Торпок 100 эмес, 140 килограмм. Кайсы чоң атаң айтты 100 деп? Өлдүм анда. Заку, сенин колуңа түшүп калсам, жөн чыкпасам керек, а? Талтаңдап кетсем керек, а, үйгө. Талтаң, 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 талтаң деп, а, Заку? Угуп атасыңбы? Денеңди скелет кылып иштедим окшойт эле, скелет кылып салам. Койчу. Чийки бойдон мүлжүп таштайм да, бүт жериңди ат иштей эле мыжып мыжып туруп, денең кетип калбай атат беле? Өлдү анда, кой. Кой. Мен отказ кылдым уже. Заку мени өлтүрөт экен. Точно өлтүрөт экен. И, өлдү бека. Кой. Көтүмдү гана кысайын. И, ай, сен опасный турбайсыңбы, Заку, че-то коркуп калдым сенден. Көтүм кысам окшойт, а? Көттү кысайын эми, кыздар, балдар. Закуга жабышырбагыла, болду. Айчүрөктү кыла берсин бул. Айчүрөк, ошо Айчүрөктү кыла бер, Заку. Мен өзүм зорго алып жүрөм. Мен араң жаммын да, 48 килограммын да, Заку. Главное, 40 килограмм эмесиң да, туурабы? 48 да. Ошо да. 40 килограмм бир түртсө эле жыгылып калмак экенсиң 40 килограмм болгондо. Бутак эле сынып кетмек экенсиң. Мен тойбу? Той элекмин мен, каяктан той? Но Заку далай кыздарды өпкөн, эй, сен өбүшүп көргөнсүңбү деп течи деп атасың. Ой, бул Заку, ой, бул өппөгөн кыз калдыбы, а, Заку? Ой, бул секин бекинип жүрүп алып, ой, далай кыздардын тилин сорду. Менин дагы тилим сорчу, Заку. Кылчы мени. Ия. Менин дагы тилимди сорчу дейм. Тилиңди сорбойм мен, эй, тиштеп алам, тиштеп үзүп алам 2 метр тилиңди. Койчу. Кой. Опасный дебедим эле. Ачуум дебедим, ачуумун деп. Андай жырткыч болбой эле, мындай жакшынакай эле, мындай эле, кандай десем, мындай жумшак кылып, чырайлуу кылып өпсөң, неме кылсаң, Заку? Мен только беттеринен өбөм, илгерки ата бабалардан калган жана бетинен эле кучактап туруп, анан бетинен өбөт го, ушундай эле өбөм мен, оозунан өппөйм, орус оюндан кылат дегендей. Тартипсиз бала эмесмин. Жөн эле өбүп эле, беттеринен өбүп эле, пешенесинен өбүп жыттайсың, а, жөн эле, э? Жөн эле денени кучакташып эле, анан бетинен эле өпүп койгон болду. Колунан да өппөйм даже, бетинен эле өбөм. Я мен сени менен сурушам, Заку. Экөөбүз сурушабыз, үйрөтөм сага. Билсең керек Ой, ой. өзүң деле. Жаман жолго сала көрбө, тартиптүү баланын авторитетин түшүрө көрбө, главный, түшүрө көрбө. Араң жүргөндө. Заку. Закуну бир кызычы, кантип кызытам буну? Кызыбай деп атат. Бул бир сааттан бери отурам, мына кызыбай атат. Заку, кызычы. Мага эми бир жакшы ширин сөздөрүңү арначы, Заку. Э, Заку. Э, Заку. Кызычы дейм. Эй, тияка ой жазбайсыңбы, Мелиш Каныбекова. Жаси эже, неге заблок кылдыңыз мени дейт. Байкушум, эй, бияка Эмне? келип мени сурап. Заку, эмне кыласың, айтпайсыңбы? Сөздү көбөйтпөй. Кандай эмне кыласың деген? Жолугалыбы деп Чыгар. атпаймынбы сага. Сен жолукканчачы уже канча деген агым суулар агып өттү, канча деген эмелер, канча деген абалар кетти, убакыттар кетти, секунда, минута, сааттарчы. Ай, жылдар дегендей, ай, жылдар кетти. Эмне болду ошо? Буякта Элиш сенден аябай сурап атат, мага келип алып, сен жакын жасап атабы ушу. Жаси эже, заблоктон чыгарыңыз деп атат, эже деп атат сени. Чыгарыңыз, анан Бекеринен Лев блок атам дейт. болгон эмесиң да. Лев атам дейт. Таксини мен чакырып берем. Закуга жолукчу дейт. Максат жакшы. Эй, Закуну мен чакырып берем деп атат. Кумурскалар жайнап кетиптир буякта. Эмне деген кумурска бул, шүмжүктөр? Эй, этият кыл, башка жака кирип кетпесин кумурска. Меники, мага керек ал. Эмне болот контроль? Үф, Заку, сен кандай кылсам, неме кылам азыр? Эмне кылайын сени? Чакырдым, чакырдым, 100 жолу чакырдым. Келбей атат. Заку дедим, бас дедим, жолугалы дедим. Өмүш, акча салчы, 100 сом салып келчи, көрөйүн сени. Мүмкүн, Өмүш, сага өтүп кететтирмин Закуну таштап. Заку, зеригип кеттим сен менен. Сен жолуксам зериктирчү дейсиң, уктап калат окшойсуң сен. А? Эмнеге? Эмнеге? Жолуксам деле мен жаныңда зеригип жата берет окшойм, уктап деле калат окшойсуң сен. Мен билип калдым да сени. Эмнеге? Ошондой билип калдым дейм.